Организмдеги гормоналдык өзгөрүү, катуу алган жарат, стресс, мунун баары билинбей залалдуу шешикти пайда кылат. Алсак, сүт бези өтө назик, жөнөкөй эле кокустатып алуудан ракка айланып кетиши мүмкүн. Эгер теринин өңү өзгөрүп, саргыч тартып, учунан кан аралаш суюктук чыгып, колтукта да шишик пайда болгону байкалса, дароо маммологко көрүнүү керек. Жаш келиндерде, аялдарда эте киргендердин алдында 10 күн, бир дем алыш 10 күн мурун эмчектерде мындай оорулошуп, оору пайда болот да, эте киргенден кийин басылып калат. Бир нече айга кайта кайталанган ушундай оорулар пайда болсо, бул ошо мастопатия деп коет. Эң биринчи эле рак деп айтылбайт, мастопатия деп айтылат. Ошо мастопатиялардын эң биринчи белгилери ошолор да. Ал эми жатын моюнчасынын рагы бул аялдын жатынында пайда болгон рак клеткалары. Ал эң көп таралган гинекологиялык, онкологиялык оору болуп саналат. Аталган оору 30-50 жаштан жогору курактагы аялдарда болушу мүмкүн. Бирок ал барган сайын жашарууда дешет адистер. Мүмкүнчүлүк бар, конечно. Ал дагы ошо убакыттан зависит этет да, көз каранды болуп атат. Анткени эрте билинсе, биринчи, экинчи стадияда онкологияга айланып калса, же болбосо онкологиянын алдындагы предрак деп коет, онкологияга чейинки оорулар болуп атса, сөзсүз, конечно, дарылаганга мүмкүнчүлүк бар. Өмүр сакчылары бул оорулардын бир нече негизги факторлорун аташат. Бул биздин азыркы күндөгү жашоо образыбызда туура эмес жашоо образ болгондуктан, туура эмес тамактануу. Азыр көп ичкен жеген тамактарыбыз баары зыяндуу деп эсептелинип атат. Анткени көп продуктлар сертификациядан өтпөйт, сактоо мөөнөтүн сакталбайт, сактагандай көбүнчөсүн бизге базарларга, дүкөндөргө срок өтүп кеткен продуктлар келип атат. Ошо көңүл бурбай эле сатып аткандар дагы, сатып алып жеп аткандар дагы баарыбыз тең көңүл бурбай калып атабыз кээде. Ошондон болот. Экология азыр аябай өтө начар болуп атат. Ооруну эрте алдын алуу өмүрдү сактайт. Мындан улам Нарын облустук үй бүлөлүк медицина борбору 4-февраль ракка каршы күрөшүү күнүнө карата сүт безинин жана жатын моюнчасынын рак ооруларын алдын алуу максатында Нарын шаарындагы мекемелериндеги аял жолдошторду акысыз УЗИден өткөрүп жатышат. Оорунун белгилери байкалса, тиешелүү адистерге жиберилет. Ноябрь айында биз мектептерди кыдырганбыз Нарын шаарынын. Ал эми азыркы учурда Нарын шаарында жайгашкан облустук, райондук жана шаардык мекемелерди кыдырып жатат. Бекер жүргүзүлүп жатат. Кече башталган, 31-нен башталган 4-күнө чейин уланат. 4-күнү буюрса акыркы күн. Маалымат үчүн белгилесек, 2022 жылдагы маалымат боюнча облуста 181 аял жана 172 эркек рак оорулары боюнча каттоодо турат. Ал эми сүт безинин шишик оорусу менен 30 аял каттоого алынган. Гүлзат Мокенова, Жеңиш Абдылдаев, Өлкө Деми, Нарын шаары.